Жерлерде калып кеткен көптөгөн курулуштар, мектептер, жолдор, бул садиктерди айтпай эле коеюн. Укмуш көп мындай социалдык проблемаларды жерлеринде өтө көп чечиле баштады. Кайсыл районго, кайсыл айыл өкмөткө барбай иш жүрүп атат. Туура жүрбөгөн жерлер дагы бар. Муну дагы моюнга алыш керек. Жүрбөгөн жерлер дагы бар. Кээ бир жерде жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилери туура эмес иштегендери бар. Айыл өкмөттөр туура эмес иштегендери бар. Мурдагыдай эле ойлогон айыл өкмөттөр бар. Дагы деле жер аламын, дагы деле жер сатамын, дагы деле жерди басып алсам, жер сатсам, байысам, ушинтип отурсам деген. Андай болбойт эми. Андай болбойт. Кандай болуп келди эле? Бир адам 1 гектар, 2 гектар, 3 гектар, 5 гектар, 100 гектар, 200, 300 гектардан жерлерди алып басып жатышкан бир кара башына. Ошол эле мезгилде жөнөкөй адамдарга 3 сотук, 4 сотук жер жок болуп калган. Мына мен кече эле чүйдө бир кылмыш ишин козгоп келдим. Bir adam öz bir kert başına 304 hektar yerde elep alıptır. 304 hektar yer bir kara başına. Tak. Oşol adam oşol yerde bir savkozdun direktörü bolgon eken 30'dan aşık işkanalardı özünün kert başına jazdırıp alıptır. Bir adamga emi aşıp ketse 10 sotuk yer ушунчалык кыйын болсоң 1 гектар жер жетет го акыр. 300 гектар жерде эмне кылат? 30 ишкананы алып эмне кылат? Bir ишкананы ал, 2 ишкананы ал. Ушинтип ачкөз тойбостордун бардыгын тартипке салабыз туугандар. Бардык жерде ушулар болуп атат, нокотто дагы ушул болот. Ким жерлерди туура эмес алып алса, көп жерлерди басып алса, мекем ишканаларды туура эмес пайдаланса, же туура эмес приватизация кылып алса, бардыгын мамлекетке кайтарабыз, жана жөнөкөй адамдардын турмуш тиричилигине ошону жумшайбыз. Бұл біздің президентіміздің қойған тапшырмасы.